Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн мына жаздын биринчи күнү, жаз мезгили келди. Мынакей, жолдордун баардыгы кургай баштады. Бул жак кургач эмес негизи, бирок кургай баштады. Себеп дегенде, күндүн ысык тийгендигине байланыштуу. Мен азыр Чубак ажы Жалиловдун сабагына катышканы баратам. Сиздерди да ошол жака чакырам. Чубак ажынын өзүнөн, өз оозунан угуп, сурооңуздар болсо берип, ушундай акыл насааттарын угуп, пайда алып кетиңиздер демекчимин. Дареги болсо, Ак Жолтой автобазанын жанында, Горький, Алматинка көчөлөрүнүн кесилишинде. Келсеңиздер, өзүңүздөр таап аласыздар. Ассаляму алейкум. Урматтуу достор, биз бир гана «Эл ислам» плейлистибиз менен чектелбестен, дагы башка плейлисттерди иштеткенге аракет жасайбыз. Сиздер менен болгон Элдос Жумаев жана ошондой эле ЛТВ каналы. Биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин жардамыңыздар менен 4000ден ашуун катталуучу топтой алдык. Сиз биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда катталып жана ошондой эле коңгурочону басып коюңуз.